Саламатсыңарбы, малина сүйүүчүлөр! Бүгүн 21-октябрь. Марабла сорт жөнүндө сөз кылмакчымын. Мынакей, бүгүнкү күндөгү турушу, мөмөнүн бериши. Анан мен айтар элем, ушу Марабла сорт абдан жакшы сорт, өтүмү да жакшы. Башка сортторго караганда 30-40 сомго өйдөрөөк алат ал муну. И транспортабельность боюнча алар башка малинага караганда бул көбүрөөк чыдайт. Анан даамы, вкусовое качество аябай мармеладка окшогон даамы бар, таттуу, бийик өсөт өзү. Шпалерге орнотсоңор жакшы болот. Капельный вариант меники жаккан жок, потому что булардын баарын тең ал капельный тойгуза албайт. Арочный вариант менен иштетип атам. Мынакей, азыркы таптагы мөмөнүн көрүнүшү. Мынакей, жакындатсам болот. Мынакей, көрүп алыңыздар. Бул башка малиналарга караганда бул биринчи орунду ээлеген малина деп эсептейм, потому что башка малиналар көпчүлүгү терилип бүттү, берилбей калды. Бул жалбырактары куураса дагы, жалбырактары түшүп атса да, мөмөлөрү түшпөй эле турат. Мынакей, башка жагынан дагы көрсөтүп коеюн. Мынакей, көрдүңөрбү? Мына, жалбырактарын карасаңыздар, кээ бир жеринде гүлдөп аткандары бар. Мынакей, анан мунун жалбырактары, мынакей, шуршап куурап атса, мына бул малина өзү түшпөй эле. Ушинтип терип атабыз, кудайга шүгүр. Ушундай коркпогула, сепкиле, байыгыла, мөмөңөр көбөйткүлө. Мындан эч коркпош керек да, бул малинадан себиш керек. Негизи мунун описаниясы боюнча күзгү, поздний деп берген да, поздний деп. Муну поздний кылбай эле бир сезондо эки урожай кылып, жайкысы да бар, күзгүсү да бар. Ошондо эң сонун эле болот экен. Мен ошону өз башыман өткөрдүм, испытание кылдым, кылып атам дагы эле. Мынакей, бойлору ушундай. Бул үчүнчү жылдык, 3 жылга барып калды. Европадан алдырганбыз бул сортторду, жакшы. Анан сөңгөктөрүн көрсөтөйүн эле. Анан килтейген мына мунукун эле сөңгөктөрүн карачы, мындай калың. Анан марабыланын бир эмесин айтайын, бул белгилүү эле сорт. Мунун деген сөңгөктөрү кызыл болот, мындай, көрдүңүзбү? Кызарып турат, баштан аягына чейин кызыл болот. Ушул таза сорт. Мынакей, кызыл. Кээ бир жеринде мындай эгиздейт булар, мынакей, эгиздеп пышат ошондой. Мен ошон үчүн көчөттөр алам десеңер, кайрылыңыздар, кар жааганга чейин жетишип алыңыздар.